Assalamu alaikum урматтуу мекендештер. Англия талааларынан сіздерге салам. Бүгүн мен Германияда жүргөн бир эже менен да бир бала менен сүйлөштүм. Сап номерин алып. Кыйын анау тататуу мататуу деген программа менен келет дейт. Айтор бирдекеге наразымын да, текебайтын кеткенден 1 жылдан ашты. Ол не Гитлердин калып кеткен алтын издеп жүрөбү аякта. Элим, жерим, патриот, мыйзамдуулук дейт. Ошо мыйзам боюнча барып Меркелге экинчи эмеге барып ушу өзү айткандай чакырбайбы, жеңилдик менен окутуппу же башка кылыппы. Мисалы үчүн Кореяда, Япониядагы элчилерге таң калам. Россиядагы элчилерге го понятно дейт. Но Великобританияны го Россия менен Россия аркылуу келдик. Кырдаалга Украинанын войнасына байланыштуу болбосо биз келбейт болчук. Ито анда 10 000 квот берген экен, анын 6,5 000 квотасыны Россиялык куратылар алып койгон, менесилер. Бийликтен жөнөткөндө Манаска алып барышып, шумдук бир той кылып жөнөтүштү. Алар келип алып марионет терип жүрөт 6 сааттан. Ошондой эмнеге мындай жаман видео наразы болуп атасың десеңиздер, комментарийга бир эже жазыптыр да, 2 балам бар. Үй жайым жок, эрим иштеп кетип калган, мен да барып иштесем депчи. Баягы эле шорду итке мингендер, жипке мингендер экенбиз да. Жаман наразы болуп кеттим да. Биз го эптеп күнүбүздү көрөбүз. 10 жылдан бери миграцияда жүрөбүз биз ар жерде. Бөтөн элде, бөтөн жерде. Просто мына жагдайы турмушу начарларга кыйын болду да. Ушуну бир таратып айтып койсоңуздар, ушу Текебаевди көрсөңүздөр айтып коелам, өлөргө жакын бир жакшы иш кылып кетсинчи, бир Германияга чакырып мигранттарды оңой бара турган бир система кылсынчы, акылдуу болсо. Кечке эле саясаттап жүрүшө бербестен. Барчаңыздарга салам, таратыңыздар. Капа болдум.